Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаат, амансыздарбы? Бүгүн 28 февраль 2024 жыл. Кыргызстан, Куршап айылында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын атындагы мечиттин ичинде ушундай муктаждарга кийим кечек дүкөнүн ачып койгонбуз. Келип, ушул жерде кийимиңизге кайсы дүкөн туура келет, кайсы кийим туура келе турган болсо, алып кийип кете беришиңиз мүмкүн. Азыр кыш мезгили болгон себептен, бир туугандар, азыр мына жемпирлер бар. Эми булар жаңы эмес, кайра эле дагы бир эскертип өтөбүз. Булар баардыгы бирден кийинген, бирок таптаза болуп жуулган. Азыр ушу кыштын күнүнө келип, ушуну алып кийип алсаңыздар, эртең жазга биз башка кийимдерди алып келебиз. Азыр, мисалы, мына пальтолор бар, мына пальто жакшы. Мынандай курткалар бар. Мына келип, алып барып, кыздарга, балдарга кийдириңиздер булардычы. Мындай, мына бекер. Азыр эртең кыш өтүп кетип калса, булар эми жазы боюнча турушка туура келип калат да, бир туугандар. Костюм, мындай костюмдер бар кийгизип. Азыр мындай ошол кышка кие турган мындай, мына жемпирлер бар, мындай, мына футболка сыяктуу жемпирлер бар. Ушуларды алып барып кийдирсеңиздер, бизге дагы сооп, ошо ким берген болсо, ошо дагы, ошого дагы сооп болот, иншалла. Мына караңыздар, өтө сонун, өтө жакшы, өтө жылуу буюрса. Азыр мына жаш балдарга дагы мындай кичине кичине шубачалар бар. Ушуларды алып барып, балдарга кийдириңиздер, сооп болсун. Мына бүт көрүп атасызбы, курткалар, мына ветровка, мына ветровка окшогон нерсе. А мына жерде бүт жаш балдардын комплектация кийимдери бар. Мындай кийимдерин коюп койдук. Мына бүт жаш балдардын кийимдери. Мына жерге ошо бир эките жолуктар бар эле, ушулар жолуктарды илип койдук. Кимге туура келсе, алып барып иштете берет. Мына кийимдер, мына ошо новорожденныйларга бүт баардыгы жуулган, таптаза. Мына кийимдерди караңыздар, мына жемпирлерди караңыздар, баардыгы таза, жакшы, бүтүн. Азыр кышта сырттан кийгизип койсоңуздар боло берет. Машалла. Караңыздар, бул жаш балдардын кийимдери. Мына жерде мына жай намаз бар. Муну алып барып намаз окусаңыздар, бизге дагы сооп жазылат буюрса. Ал эле шапкалары, иштандары бар экен. Мына Алла субханаху ва таала берешен болгондугу үчүн бергендиктерди жакшы көрүп, туугандар. Бүгүн ушул кийимдерди канча адамдарга жетип барып кийинип калса, биз ыраазыбыз. Бул берген адамдарга дагы ыраазы болот. Сиздерге дагы кайрылып кетебиз. Эгер кимдир ушундай үйүндө ушундай кийимдер боло турган болсо, жууп, тазалап алып келип берсеңиздер, ошол жерге кийип коебуз. Ошол кийген адамдын атынан анан сиздерге буюрса сооп жазылат, иншалла. Биздин дарегибиз Куршап айылы, Айтбай Акматов көчөсү, 51-үй, мечиттин ичинде.